Жаманов сол канатта, Гүлжигит Алыкулов оңчу номурда, жана ошол кезде команда капитаны Бекжан. Биз билебиз кандай өңүттө оюн жүргөн, бирок мына алдыда Бекжандын алдында Гүлжигит Алыкулов, ал эми Алимар Актылек Жанчиев таныштырмакчы. Здравствуйте, уважаемые телезрители. История с новыми лицами. Тем временем стандартное положение. Заброшен на штрафную площадь. Ну и будет угловой. Тактап жатабыз, сөз түрдө сизге алдыңкы мүнөттөрдү айтып беребиз. Антон Кочеков дагы учурда уже өзүнүн клубуна кошулганы кеткен. Андыктан Антон Кочеков дагы жок. Бизде ушундай эки жоготуу бар десек да, статистика тескеринче кооптоп ал. Жакшы стандарт кабалдан кийин анткени ооба, албетте. Ышкырык жаңырууда. Сокуу жана Токотаев. Сейф. Бир аз мага жеткен маалымат боюнча азыр ушул кооптуу абалдан кийин сөзсүз түрдө сөзсүз улантабыз сол канаттан. Смотрите, Эрнис Батырканов насел на своего оппонента. Тем временем удар прямой поворота. Полупрострел. Валерий Кичин дагы кийинки оюндарда качпай да калышы мүмкүн. Ошондуктан алы башка оюнчулар жок дагы биз оюн жүргүзгөндө үйрөнүшүбүз керек. Өтө кубаттуу соккуну биз мерлигасынын беттештерин көргөндөр болсо, мен сөзүмдү толук түрдө колдойт болуш керек. Экулу оң канатта жалгыз эки оюнчуга каршы оюн жүргүзүүдө Мишенко жардамга келүүдө. Экинчи кабатка жүктөлгөн топ жана Синг биринчи топко жетеби? Жок. Топко тийдиби? Бурчтан чыгарып берүү демек. Ооба, рикошет орун алган. Демек дагы бир бурчтан чыгарып берүү. Көтөрүлгөн топ экинчи кабатта болгон күрөш. Батырканов баракелди Айзарак. Поэтому не будем обольщаться, посмотрим, чем закончится этот стандарт. 34-я минута встречи. Тем временем подача будет в сторону ворот Эржана Токотаева. И забивает Индия. Друзья, вот так вот. Мы только что говорили об этом. Это не было на дальнем фланге. Бекжан Сагымбаев, кажется, задержался. Ну и не самым лучшим образом также действовал в этом эпизоде наш голкипер. Ближний угол, он голкипер. Бурдал Шумкин, ошондуктан өзгөчө дыкат кылмана оюн жүргүзүш керек. Сол канаттан жакшы бир мүмкүнчүлүк ал. Шумкарлар! Жоопту соккуга. Көрчүлөр, эсеп сан 1-0. Биринчи тайм соңуна чыкты. Бор бөлүкү. Айпаянчын борбор бөлүгүндө тагыраак чыгарганда албетте Эрнис Батырканов. Строй! Я надеюсь, что будет. И здесь выход 1-1 должен был быть. Удар по воротам. Реагирует голкипер сборной Индии. Отличная атака проходит. Таймон, смотрите, какая прекрасная комбинация. Удар с левой ноги. И здесь жалко, что этот удар пришелся по центру. Своей активностью Кайрат Джиргалби. И в матче с Мьянмой многое не проходило. И в первом тайме. Ну а здесь, смотрите, как начался второй тайм. Александр Крис. А здесь еще один момент. Ну как так, друзья? Три игрока выходили в атаку. Гүлжигит Алыкулов. Жакшы бир мыкты мүмкүнчүлүккө ээ болгон. Катачылык орун алган. Гүлжигит Алыкулов. Жакшы бир мыкты мүмкүнчүлүккө ээ болгон. Катачылык орун алган. Индиялыктардын коргоочулардан жыйынтыгында топту дароо өз карамагына алган Гүлжигит Алыкулов эч бир ойлонбостон дарбазаны көздөйт. Соккуз аткан тамай, бирок бул сокку өтө бийик, өтө бийик. Ооба, Магомед Узденов өзүнө нааразы. Албетте аны түшүнсөк болот. Чындыгында өтө мыкты мүмкүнчүлүк болчу, анткени дарбаза чейин аралык өтө чоң эмес. Эгерде кубаттуу, анча деле кубаттуу эмес, бирок техникалык аткаруудан жакшы сокку болсо гол. Здесь спокойно голкипер сборной Индии забирает мяч в руки. Ну, сорвался мяч с ноги. Это как раз-таки, наверное, качество этого газона. Да, на картинке все смотрится прекрасно, здорово. Здесь и трава хорошего видно, качество. Умит Вишон, топ мина учурда. Индиалыктар, оң канатка чыгарган топ, Карядан, Чаноте. Борбор бөлүккө соку, Токотаев, баракелде. Реакциясы. Чабул, ойн эреже барбы? Ойн эреже бузулдубу? Ойн эрежеси бузулдубу? Николай Давыдов. Пенальти! Конечно, мы о нем узнали уже в матчах между сборной Кыргызстаном и Индией. Тем временем разбег, удар и забивает Сунил Четри. Не успевает достичь сборной Хорватии на чемпионате мира 2018 года. Тем временем сборная Кыргызстана в атаке. Осторожнее нужно действовать против. Ушел мене өкүндүрөт. А бүгүнкү беттештин жыйынтыгы мене өкүндүргөн жок, анткени бул...